Таңдым маржанлар мелери шерше аң мен арал батын каңгадылы болсун орай курай шерше
Batır жүрөктү ойгозоттон кижисин. Элге жонго соот болду, недил коңул катты болдун, калык жонго соот болдун, карсылда да катты болдун. Шағыштың күдөзінден епте біткенім доп шуырым, алтын мөңін сұзылла жүмде пайғын бей доп шуырым. Thank you.
Thank you.
Ayamaysın.
Oh,
Good.